Саламатсыздарбы, азыр биз Доого ордуна соглашенияны толтурун жолун үйрөнөбүз. Анын үчүн биз экранда көрүнүп турган VPS Office деген кызыл приложенияны Play Market'тен көчүрүп алышыбыз керек. Эгерде сиз ИП-счетту KCB банктан ачкан болсоңуз, KCB Доого соглашениясын толтурасыз. Эгерде сиз ИП-счетту Денбир банктан ачкан болсоңуз, Денбир банктын соглашения договорларын толтурасыз. Мен ошо договор менен соглашенияны максимально жеңилдетип, даяр кылып бланкасын жазып койгом. Ошо бланкты лидериңизден аласызбы, же кимден, же менден аласызбы? Ошо бланкты алып жасайсыз. Эмесе мисалы договор Денбир банктыкын карап кирип көрөлү. Киргенибизде мындай документ жогору жагын караңыздар, правка деп жазылып турат, ошону басасыз. Документ редакцияланганга даяр. Жогору жагын караңыздар, ФИО ИП деп турат, ошол жерге фамилияңыз жазылат. То есть ФИОңуз туура так жазылышы керек. Андан кийин дата жазылышы керек. Датага майрам күндөрдү, выходной күндөрдү жазбаңыздар. Номер айды деген жерге айдын жазыңыздар. Өзүңүздөрдүн айдыны. Андан кийин спонсор дистрибьютор номер айды спонсору. Спонсордун айдысын жазасыздар. Эгерде жогору жагында спонсор иштебей калган болсо, билбей атсаңыз, андан да жогорку спонсорго кайрылыңыз. Эгерде эч бир спонсоруңуз жок болсо, анда сиз горячая поддержкага чалып туруп, горячая линияга чалсаңыз, ошолор айтып беришет. Ылды чөбүз. Кийинки барактарга өтөбүз. Карасаңыздар, 4-чү бетте дистрибьютор подтверждает, что ознакомился с нежелательными сведениями об БАТ маркетинговом центре Атоми деп турат да. Ошол жерге отсун жазасыздар. Кайсыл отсу сизге бекиген, ошону жазсаңыздар болот. Мисалы, Бишкек Империум Оазис. Бишкек жаздык. Мынакей отсун жаздык. Эми 6-чы бетке өтсөңүздөр, 6-чы бетте биздин адресибизди требовать этот от дистрибьютора деген жерге адрес жазасыздар. Өзүңүздүн адрести албетте. Мисалы, город Ош, толук жазышыңыздар керек. Көчөсүн, үй номерин. Андан кийин электрондук почтаны жазасыздар. Андан кийин телефон жазыңыздар. Телефонду международный форматта жазыңыздар. 996-тан баштап. Эми документтин аяк жагына чыгыңыздар. Аяк жагына чыксаңыздар мындай эки банктын, сиздин банк менен Атоми компаниясынын банкынын ордундагы ортосундагы эме жазылат. Атоми Рус деген жагына тибеңиз, дистрибьютор деген жагынын жагына өтүңүз. Караңыздар. Мы это биг деген жерде кээбир ошо реквизиттерге жазылган биг, кээбирлерге жазылган эмес. Жазылган болсо жазып коюңуз, жазылбаган болсо биг деген сөздү жөнөкөй өчүрүп коюңуз. Мисалы мындай цифра болушу мүмкүн бигтин тушунда. Муну жазбаңыз, бирок 29.09.90 деп өзүңүздүн ошо реквизит баракчадагы бигди жазасыз. Андан кийин счёт получателя деген жерге дагы ошо өзүңүздүн
рублевый счет номерин жазасыз. Мынакей ылдый түшүп карасаңыздар дистрибьютор деген жерге фамилияңызды жазыңыз. Толук жазасыз албетте. МП деген жерге кол коюшуңуз керек. Аны үчүн биз эмне кылабыз? Клавиатураны карасаңыз эң жогору жагында 4 кубик турат. Ошону бассаңыз ушундай панель чыгат. Эң жогору жагына сызыкты мынан нары бери колуңуз менен жылырсаңыз рисовать деген жазуу чыгат. Ошону басасыз. Эми ошондон кийин пальцем дегенди жаза басасыз. Болду, биз эми колубуз менен эле чийип кол койгонго болот. Экрандын бетин сөмөгүңүз менен эле чийип кол коюп коюңуз. Мынакей. Даяр болду биздики. Готово дегенди басасыз. Готовону басып туруп правканын жанында 4 бурчтукту басабыз. Сохранить деген белгини любой жерге сохранить этсек болот. Мен мисалы мой докко мои документи сохранить этем. Мои документини басам. Эми карасаңыздар ылы жакта договор демир деп жазылып турат. Жанын карасаңыз док деген жазылып турат. Ошонун тушундагы стрелканы бассаңыз мындай жазуу чыгат да. Ошон үчүн эң акыркы турбай PDF деп турат. Ошо PDF-ти басасыз. Андан кийин мындай көк кнопка чыгат. Экспорт PDF деген. Экспорт PDF деген чыгат да. Аны басыңыз. Баскандай мондай болуп чыгат. Документ даяр, карасаңыз болот. Мынтип мына мынакей сиздин документ даяр уже. Караңыз. Эми биз договор толтурдук. Эми биз соглашениени толтурушубуз керек. Аны үчүн биз артка кайтып баягы бланкты табабыз. Соглашение Демир банка мисалы. Бланкты таап готово деген сөз ой правка деген басабыз. Андан кийин уже редакциялаган функция бизге ачылат. Өзүбүз жаза баштайбыз буга. Мына соглашение об оказании услуг между ООО Атомирус и деп турат да. Ошол жерге компаниянын ой сиздин фиоңуз жазылат кечиресиз. Фион туура жазыңыз, толук жазыңыз. Дата деген жерге ушу документ толтурган дата жазылат. Майрам күндөр жана майрам күндөр жана демалыш күндөр жазбаңыз. Номер айди участника айдиңиз жазасыз. Андан кийин спонсор исполнителя дейт. Спонсоруңуздун номерин жазасыз. Эгерде спонсоруңуздун номерин билбесеңиз андан жогору жокту спонсорду кайрылыңыз. Ал структураны сизге таап берет. Эгерде эч кимди тааныбасаңыз анда горячая линияга чыксаңыз алар таап беришет. Эми биринчи бетти караңыз. ИПФИО деп турат ошол жерге. Фамилияңызды жазасыз. Толук жазыңыз эми. ИНН деген жерге паспортто узун санды жазасыз 14 цифраны. Так, пол деген жерге албетте пол жазылат, женский или мужской. Дата рождения деген жерге туулган датаңыз жазылат. Паспорт деген жерге ошо паспортуңуздун сериялык номер жазылат. ID, AN деп башталат. Мисалы AN деп коелу. Же болбосо любой эле тамга менен башталышы мүмкүн да англисче. Ошол паспорттун серийный номер жазылат. Андан кийин V-дан деп турат орган. Кайсыл орган белгиле. Ошону жазасыздар.
Анан дата выдачи, паспортту берген датаны жазасыздар. Андан кийинки строчка бул ИП эмес, кээ бирлер ООО же болсо АОсу бар башкача ишкерлер болушу мүмкүн чоңураак масштабта. Алар ушул строчканы толтуруп адресин толтурушат да юридический адрести. Андан кийинки беттерге өтөбүз акырын. Кийинки беттерге өтүп кийинки беттерге өтсөңүз сиздин адрести сураган жер бар, ошол жакты толтурасыз. Адрес жазыңыз, толук жазасыз албетте, улицасын, үй номерин. Электронный почта он сейчас телефон сейчас у нас телефон до международный формат сейчас у нас тоже. Андан кийинки барактарга өтөбүз. Карасаңыздар, эң акырында бул дагы договорда эле. Банковский реквизити толтурулат аяк жагында, мынакей бул деле ошондой эле толтурулат. Бик деген жерде биктин номери бар болсо жазасыз, жок болсо бикти жөн эле монтип удалитетип коесуз. Бик деген жазмакчы. Андан кийин счет получателя деген жерге ошол өзүңүздүн рублёвый счёттун номерин жазасыз. Рублёвый счёт, айлык түшө турган счётуңузду жазасыз да реквизиттен. Баарын жаздык, даярдадык. Дистрибьютордун фиосун жазабыз эми. Өзүңүздүн, то есть толук жазыңыздар. Ой, өтө жака жазыш керек эле. Кого турган жака жазып койдук. Хамдиева Анара деп коелу мисалы. Аты ал эми. Эми кол коюшубуз керек. Кол коюш үчүн биз эмне кылышыбыз керек? Албетте жанагыдай эле МП деген жерге клавиатураны жогору жагын карасаңыздар 4 кубик турат, ошону басыңыз. Анын ушундай мындай панель түшөт, жогору жагын колуңуз менен сыдырасыз. Рисовать дегенди басасыз. Анан пальцемди басасыз. Сөмүбүз менен экранды чебелеп койгот коесуз монтип. Эң эле оңой. Бүттү, готовону басасыз. Конверттин сүрөтүн басасыз. Мой докко сохранить этким келет. Соглашение демир док. Айта кетчү нерсе, ушуну атын өзгөртсөңүздөр да болот. Мисалы демир деген жерге өзүңүздүн атты жазып койсоңуз, издеп таап документти жазганга да оңой болот да. Изегенге Жанара деп коелу мисалы. Жана док деген жазуу турбайбы анаран жазында? Ошонун стрелкасын бассаңыз мынтип док PDF деген жазылып атат, ошону үчүн PDF-ти басасыз. PDF-ти бастык, андан кийин экспорт PDF деген жазуу чыгат, ошону басасыз. Документ даяр. Тетик карасызды басасыз, текшерип көрөлү. Мынакей документ таптаяр. Эми бул документти биз компанияга жөнөтүшүбүз керек.
Эми кантип документти жөнөтөбүз? Өзүбүздүн Gmail почтага киребиз, Gmail эмне болот экенде? Конверттин сүрөт турат, ошону басасыз. Басып туруп, почта ачылганда карасаңыз, ылдый жанында плюс турат, ошону басасыз. Написать, так, кому деген жерге, эми адрести туура жазышыңыз керек, бир да тамгасын катасы жок жазышыңыз керек, мынакей. Вер. Окей. Verification Atomi.ru деген сайтка биз почтага жөнөткөн табыз. Адрести жаздык. Карасаңыздар, написать деген жазуунун тушунда скрепканы сүрөттөт, ошону басасыз. Биз баягы документтерди бекитишибиз керек. Прикрепить файлды басабыз. Эми прикрепитти басканда мындай эме чыгат. Жогору жакта үч сызыкты басыңыз. Басканда мындай бет чыгат. Эң ылдыйкы баягы биздин документ жасаган приложение турбайбы, VPS Office, ошону ачабыз. Ачканда мынакей. Соглашение Демир Анара. Договор Демир деп турат. Ошон үчүн мисалы соглашение Демир Анараны тандадык. Бирөөсүн тандайбыз да. Мына кызыл PDF белгиси турганы менен тандайбыз. Кызыл белги менен турат да. Ол менен бастык. Капчылды көрүңүздөрбү? Соглашение капчылды. Договорда капчышыбыз керек, ал үчүн баягы скрепканы дагы жол басабыз. Бастык. Прикрепить файлыбыз. Баягы жерге кайра кайрылдык. Үч сызыкты басыңыз. Колуңуз менен өйдө сырыңыз. Монтип документтерди, ой, папкаларды. Ошондо VPS Office'тага көрүнөт, ошону басып ачыңыз. Ачып туруп карасаңыз, договор Демир деп турат, кызыл белги менен жазылган. Бул PDF. Ошону басыңыз. Окей. Договордагы соглашениядагы өкө тең жазылды. Тема деген жерге сиз өзүңүздүн ID номериңизди жазасыз. Деп туруп, окей, написать деген жазуунун тушунда скрепкадан кийин стрелка турат, ошону менен стрелканы басып коесуз. Бүттү, биздин договор соглашениябыз Atomi компаниясына жөнөп кетти. Күтөбүз жообун. Мынакей караңыздар. Жөнөп кетти. Отправленныйга кирсек, көрдүңүздөрбү? Соглашение договор деп турат. Саламаттуулуктар.